Теледе ТВ кайгыл көрсөтүүсү өлкөбүздө өткөн аптада катталган кылмыш фактылары жана аларды жөнгө салууга жумшалган ыкчам аракеттерди мен Изет Жекшеев айтып берем. Кутмандуу кечиңиздер менен. Бир кездерде өлкөбүздө унаа айдаган кыз кишини жолуктуруш өзгөчө болуп, тегеректегилерди таң калтырчу. Кийин бул көрүнүш көнүмүш адатка айланып, учурда юбка кийген айдоочуларды жолдо баратып, оң жагынан да, сол жагынан да, алдыңан да, аркаган да көрөсүң. Алгач бул айдоочуларыбыз коркуп айдашса, бүгүн эркектерден кем калышпай жол талашканды билишет. Албетте бул жаман эмес. Бирок алсыз деген юбкачандар кийинки кездерде шымчандар менен бирге ичимдик ичип алып, анан жол тартибин бузуп, ал эми колго түшүп калгандан кийин баш ийбестик көрсөтүп, тартип сакчылары менен алышканын көргөндө таң бересиң да ойлоносуң. Мына сага гендердик теңдик деп. Бүгүнкү чыгарылышыбызда мындайлардын айрымдарын гана көрө аласыздар. Өзүм Первомайскийдин следователь менен тааныштырып атат. 1 саат болду жанатан бери. Неподчинение кылып, машинадан түшпөй, үш жерде отуруп кечкелеп. Кыздардын жанына барсаң, чындап эле арак жыты буркурайт. Жол кайгыл кызматы токтоп бер деген буйрукка баш ийбей качуу аракетин көрүп, мынтип кысылып гана токтошот. Анан кармалган соң чыгып бергенин ордуна унаасында отуруп алып, ызы чуусун салышат. Айтмакчы тергөөчүмдү айтканы менен бир да документин көрсөтпөйт. Мынтип жомогуда окшошпой анан отура берет. Бияка чыкпаңыз. Чыкпайм. Эмнеге чыкпайсыз? Чыкпайм. Көрдүңүзбү? Ушундай неподчинение кылып. Хорошо. У меня тоже есть доказательства, когда они снимали вот это. Не трогайте. Камеру не трогайте. Хорошо. Кымбат телефон. Такое есть. У меня тоже камера есть. Вот это видео, которое я снимала, который либо со мной сексом займешься, вот это все вот так нормально будет. Камера. Вот это. Да, снимай. Камера. Снимай. У меня тоже есть камера. Вот это. Сколько я уже записывала? Закройте. Чыгып калыңыз эжеке. Уже 3 минуты. Снимай. Чыгып калыңыз эжеке. 3 минуты уже. Чыгып калыңыз. Тоже, знаете, Чыгып калыңыз эжекеси. чыкпайсыз. Бул болсо ойлонуп туруп айткан экинчи жомогу. Айдоочунун жанында отурган кыздын айтымында жол тартибинин сакчылары жыныстык катнашка түшсөң кой беребиз деп айткан эмиш. Бирок биз ал тасманын көчүрмөсүн сурасак да бере албай коюшту. Анткени андай сөз болгондой эмес. Жанатан Вы бери. меня остановили не с этой стороны, а Жанатан с той бери. Менин стороны. видеом бар да, Где доказать доказать мой мас телефон. болуп Где? Кандай мас, наркологический Сиз паралич. тийбеңиз камерага. Камерага тийбеңиз. Наркологический Камерага паралич. Мой Докажите телефон, это мой все. телефон, я могу показать. Так, Что они говорят? Бияка чыкпаңыз. Вы мне права, я вам показываю свои права, вы у меня отобрали, колумдан, правильно? Сиз эмнеге мас болуп алайсыз? Не деп айткан отобрали. окшо бияқта бар. Мас болуп алып эмнеге машина айдап жүрөсүз? Сіздер өзіңердің ішіңерді Неге мас білбейлі, болуп алып машина нас айдап не жүрөсүз? обвиняйте, хорошо, Мас болуп алып водители? эмнеге машина айдап жүрөсүз? Ким, как вы докажете, что я мас? А соосузбу? Как? Соусыз. Да, сомын. Жүргүңүз наркология коралып Жүргүлө, А мне жанатан бери Мне алып барбай ключи дайте, ключи права мне дайте. Массыз сиз азыр. Ключи мне права Вечер дайте. помощь, У сізге вас болмайды. никаких доказательств Сізге нету, что я болмайды. пьяная. Сізге Силер болбойт качан машинада. бизге монтип условия Сизге болбойт койгон машинада. акыңар жок Эмнеге уктары. болбойт? Чтоб монтип Сөгүнбөңүз, уят болуп атат. Айласы кеткен кыздар анан биздин чыгармачыл топко да асыла башташты. Буга чейин тарта бер деген кыз бат эле тартпа деп коркутту. Не снимай. Отойдите, я машину снимаю. Зачем ты снимаешь? Что? Зачем ты снимаешь? Тебя подкупили, да? Конечно, снимай. Камеру только не трогайте. Я сама. Я твою сейчас камеру нахуй сломаю, понял? Бессовестно, я вам скажу. Я Девушка, сейчас не твою трогай. камеру сломаю, нахуй, понял? Реально, вообще бессовестно байке, реально. Не останавливал, он меня по правилам. Не останавливал по правилам. Я вообще сама остановилась. Поздравить его, да? Мынтип бизди бир кубалап бир чакырып бул кызга деги эмне керек экенин биз да түшүнбөй койдук. Тегеретте бул кыздардын кылыктарын көргөндөр да чогулуп тартип сакчыларга чыгып берип койгула десе да болушпады. Очкарик. Бяхты тартсаң? Не? Пашистую снимай. Баргал. Это же все по камеру, да? Бүт бары көрсөтүлөт атпай. Мен лично эмне кылдым ошо айтчы. Звезда ютубка путешествует. Анан көтүңө киресиң деп кой. Эмнеге антип коркутуп? Айтып салдың ғой? Коркутпай элем. Айтып салдым. Айтып алдым. Айтып салдым. А ты вообще уйди отсюда, вот кто ты такой?
тут? Ты кто такой Кто вообще? ты такая Ты вообще? кто А такой? ты кто такой? Ты не кимсің? почти. Почти цветет поэтасың мына жаққа. Сен бар кетіп қалшы мақұл бұл? Мен просто Сен ортодо кімсің вообще? Сен Сен кимсің? кімсің? Айдоочунун жанында отурган кыз анан тегерете чогулган көрүүчүлөрдүн унааларында тартып баштады. Эмнеге биз да түшүнгөн жокпуз. Кандай болгон күнү да 1 саатка узаган сүйлөшүүлөрдөн кийин кыздар баш ийип беришти да наркологияга жөнөштү. Албетте тийиштүү текшерүүдөн кийин айдоочу кыз мас абалда экени аныкталды. Анан буга чейин урушуп жаткан кыз батальон мынтип жоош болуп калды да унаа экөө тең тийиштүү жайга жөнөштү. Данный водитель управлял автомашиной по улице Исанова, южное направление. Пересечение Чуй мы остановили, водитель не починился. Путем преследования вот здесь остановили водитель, вот, девушка. Айтсак, Алиса аттуу кыз унчукпай баш ийбести көрсөтүп жатыптыр. Жанында баарын бүтүрөм деп аты жөнү белгисиз жигит жүрүптүр. Анысы да келип атасында болгон тартип сакчылары менен айтышып, каалаганыңызды кылып алыңыз деп жатты. Анын да документтерин текшерүүгө алалы десе, эмне кыларын билбей калды. Документ жоқ, эмнеге айдап жүрөсүң? Все, мені кечиресиз, все. Жоқ, эмнеге документ жоқ айдап жүрөсүң? Сен сурап Мен серуен барам. Жоқ, документиң кана? Документ жоқ. Эмнеге айдап жүрөсүң? Жоқ, сурап атам мен сенден. Мен маска окшоп сүйлөп атасың. Жоқ, сурап атам дейм мен, сен документиң кана? Кантип сүйлөшпөңмүн мен? Кандай, кантип сүйлөшөйүн сен менен? Камера тартып атат, Тартып атат, анан эмне Болду, тарткан кантип жок. сүйлөөңүз Кана да. эми документиң көргөзсөң. Вежливо сүйлөөңүз да. Кантип Сиз сүйлөйүн? сотрудник ДПС. Жоқ, мен сен эмне кылайын, кантип сурайын анан? Кантип сурашыңыз Кана керек? документиң? Кантип сурашыңыз Кана керек? документиң? Кантип Кана сурашыңыз эми керек? документиң көргөзбөйсүңбү? Мен серуен барам деп атпайм, Каяка отказываешься барасың? ли? Жоқ, Любой жак барам, алло. Жардамга келген жигити да Алиса өзү да бир топко чейин ар кимге чалып жардам издеп жатышты. Бирок эч кимдин колунан келбеди. Ключ документ берсеңиз. Байке, Мен сизден суранып атам, эчке. Ключ документ мен бериңиз. сизге жакшынакы айтпадым. Эмне деп айттыңыз сен? Айтпайсызбы? Без причин. Кандай без причин? Ичип алып айдап жүргөн болбойбу? Ичип алып айда. Хорошо, наркологияга барыңыз, биз менен анда текшерели. Макул берем. Келе бериңиз. Ошол жерден бериңиз. Биринчи Жок, мен аны айта албайм, камераны алба деп. Алар журналисттер кантип мен айтам, алба деп. сиздер чакырбадыңызбы А атайын? сиз баш ийбей атсаңыз чакырабыздар. Баш ийин деп ойлоп. Кана документиңизди, ключуңузду бербейсизби? Айласыздан документин да көрсөткүсү келбеген, унаасын ачкычын да бергиси келбеген кыздын ачкычын күч менен эле унаасынан суруп алышты. Жанына отургузуп алып наркологияга жөнөштү. Ал эми ага жардам берем деп келген жигит бир топко чейин дагы баш ийбей жатты. Алиса, ты никуда не езжай, отуруп тур. Машине, ладно? Хорошо. Отур. Вон в этой машине посиди, Алиса, пойдем. Байке, мен чоң дейм. Оу. Ключ берип койсуз пакет. Беріп қойшы кеп. Ооба. Берсең ключту. Беріп қойсам Менде емес Мен ключ. кетип Ключ менде емес. беріп қойсам деп. Кимде? Мен шақ кетким келбей эле азыр, туруп турула байке азыр. Жок, эмне мен сени күтүп берейин. Документ жок айдап келип атсаң. Документ бар, все Кана? есть у меня, Кана? все есть. Кана. Мен ичкен эмесмин. Сен документ жок кантип айдайсың? Документим бар, көрсөтөм Кана? деп атпаймынбы? Баса бербейсиң. Жанына отырасың, жанына отырасың. Сен азыр укуп кайтасың азыр, мен да сени укпайм. Жанына отыр ал, де. Ооба. Назад садись. Акыры балада баш ийип берди, документтерин көрсөттү. Баары толук болгондуктан кое берилди. Ал эми эмнеге мынча эркелеп жатканын эч ким түшүнгөн жок. Ал эми ушул эле учурда Алиса тийиштүү жайга жеткирилип, медициналык текшерүүдөн өтүп баштады. Жок, Нет, 2 нет, минут сөйлейсің. 2 минут, но құм түгөнгөнчө үйлей бересің, хорошо? Жоқ, біз Я мына там. Жугаттан кантип болсун? Жок, үйлөп койбойсузбу. Ичкенде уялбаган үйлөндө. Тийиштүү текшерүү Алиса Кудайкул кызынын мас экенин тастыктап берди. Бирок бул да анын ичкендигин мойнуна алдыра албай койду. Дуй, пожалуйста. Катуу. О, дорогая, что пила, коньяк? Коньяк пила? Смотри, у тебя пошла реакция, видишь? Ичпеген кишникке кузылгалат, а потрогай, смотри. Не лайм. Что-то поэтому пила. Правда теперь говори уже. Я не пила, честно. Мен көзүм, кирпигим нарощенные ресницы, поэтому ушундай. Марат Байке, коюңузчу. Неге? Бияка келиңиз да сиз. Жаман
Майке, баштачы упражнение. Алиса кандай аракет көрбөсүн, кимисин чакырып, кимисине чалбасын, баары бир мас экени аныкталып, унаасы айып уна токтотуучу жайына жеткирилип каматылды. Мында да маданияттуу кыз тамашалап, тасма эфирге чыкса, каргайм деп да көрдү. Албетте бул тамашасына биз дагы тамашалап, анти каргыш бар деген бойдон кете бердик. Среди белого дня и уялбайсыңар и. Осы түндө какта күн? Күн болот, какая разница? Уялбайсыңар и. Неден? Барынан. Сиз ичип алып айдагандан уялбайсызбы? Эми чоп айдап. Гаилерден качып силер уялбайсыңар ошого. Какая разница? Большая В разница. жизни через 3 года, да, после мен айдап кеттім. И какая разница? А бүт пары без правов айдап жүрүшөт. Хочешь, я тебе сейчас, 100 адамды поймаю сейчас. Жүр. Любой токтотсоң ал сейчас. Сен айткан машинаны токтот. После 12 элдин баары правасы жок эле айдап жүрөт. Мен жарыма чейги алып, ичип алып айдап жүргөндөр. Каждый машинаны токтотса, каждый машина фиг токтоп берет. Мынтип актанып жаткан кыз 1990-жылы туулган Гүлназ Бектурсун кызы. Мас абалда унаасын башкарып бараткан жерден шектүү унааны жол кайгыл милициясы токтотуу аракетин көрөт. Бирок жаш кыз буйрукка баш ийбей качып кетип, аркасынан кубалашмак ойноп отуруп гана кысып токтотуу мүмкүн болот. Текшерүүгө келгенде анан айдоочулук күбөлүгү да жок чыгат. Я 2 года вожу без прав. Правыңыз каякта эле? Где вы были? Я 2 года водила без прав. Где вы были? Реально, где вы были? Не знаю, где мы были. Нигде не были. 2 жылдан бери права жок эле айдап жүрөм. Где вы были? Не знаю. Вот скажи мне, где ты был? Значит, биз турган жерде сиз айдачы эмессиз. Серьезно? Восток 5, Алматинка, Жибек-Жол. Где вы были реально? 2 года я без прав езжу. Где вы были? Что сейчас шок-факт кайгу хотите вызвать? Давайте вызывайте, господи боже. No problem, ошоли. Ой, бля. А шок-факт кайгу маган эмектен куда-нибудь, еще куда-нибудь. Чакыргыла мен. Вообще интервью бергим келет. И мне кыйынсыңар, бля, охуевшие такие, бля, пидор. Чакырбайсыңар, бля. Да пошли, кто они мне такие, год с мордом, блядь. Байланышта. 14. Бірдеке келе бе, любой интервьюңар чакырбайсыңар бе, ты дал. Мынтип каалап жатканын анан тартип сакчылар да чакырышты. Биздин чыгармачыл топ ордуна Батылы жетип келди. Буга чейин интервью берем деп жаткан Гүлназ анан Батылы тартпа деп баштады. Биздин келерибизге көзү жетпей, баарын чакыр деп чаттуу эле Айтур бизди көрүп алып, чыдабай кол салып да иди. Тактаганда тартип сакчылар кармап турса да, арасынан буту чыгып келип тееп алды. Вот интервью теперь. Интервью беребиз? На, келди атай. Вообще. Интервью, весь народ. И что ты хочешь вообще, блин? Ну расскажите, что у вас там случилось? Да пипец вот, блин. Не по ограничению, блин. Что не по ограничению? И что ты хочешь вообще? Интервью вот взять хочу. Интервью. Ты откуда вообще? МТС. НТС. Поздравляю. Вон туда смотри, прикинь там вообще, блин. Убери камеру вообще. Чё, охуевший, что ли, вообще? Убери камеру. Нет. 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 Не имеете права вообще. Там нахуй. Хорошо, алып берем. Хорошо. Кайгуң менен кошо пидар, что ли? Мынтип анан кызды Батылы кайгуулчулардын унаасына жүктөштү да наркология бөлүмүнө алып кетишти. Айтсак, Гүлназ унаада алгач жалгыз эмес болчу. Жанында бир жигит менен келип, анан тартип сакчыларынын колуна түшкөн соң анысы кетип калган экен. Бул жактан да өздүк маалыматын бергиси келбей, ар кайсын айтып жатты. Мамуралиева. Жапарова канча дом номер? На 9 фикс. Жөне буга диплом берүү, кызым ичип тур депти. Если я сейчас тебя ударю, да, вот камера сниму, да,
Понял, да? Делать Нет, так делать. Мындай кылыктарын көрүп алып, анча-мынча эркегинен коркпогон жаныбыз бул кыздан коркуп жаттык. Же кыз киши болгондон кийин жооп бере албайсың деп кала бердик. Гүлназ дагы бир топко чейин тынчый албай, айласы кетип, биздин чыгармачыл топту бирге бирде чыгасыңбы деп чакырып көрдү. Албетте, биз ага да макул болбодук. НТС, да? НТС будем без чтения. Последний кашкалда там стоишь, иди сюда. Иди сюда, что кашкалда стоишь. Иди сюда, кашкалда. Кичине көбүрөөк бул адамдан. Көбүрөөк шат экен депчи. Dursun elini başı öyle. Здесь курить нельзя же. А серьезно? Ты что, его охраняешь? Да. Можешь подойти? Нет. А что он? Кто он теперь? Что он мне? Брат мой. Твой брат, что ли? Брата дома охраняет. Иши кылып Гүлназ Бектурсун кызы бир топко чейин биздин айлабызды кетирди. Айтсак, өздүк документтери да жанында жок болгондуктан аны жакынкы ички иштер башкармалыгына өздүгүн тактоо үчүн алып кетишти. Бул жактан гана анан камалып каламбы деп коркуп паспортун алып чыгып берди. Бирок бизге кол салуу аракетин көргөнүн койбой койду. Сука, заеба. Сука, наедине остались бы, я тебе бля, год тручу, алды камераны год му ищик, сука. Ты лично Кандай болгон күнү да Гүлназдын унаасы тийиштүү жайга калтырылып, тийиштүү протоколдор толтурулду. Ал эми өздүгү такталган соң 4 тараптуу көздөй кое берилди. Биздин чыгармачыл топ болсо, эркектен мынча качпаган жаны бул кыздан качып гана кутулду. Гүлназ биз кетип калгыча дагы унаабыздын аркасынан бир топко чейин жөө кубалап жатып тим болду. бергеле. Бул аял кишини биз Сырлов район боюнча кызмат өтүп жатканда Алматинский Чүй көчөлөрүнүн кесилишинен тосконбуз. Тоссок баш ийбей качып Ак Жолтой автобаза Алматинка көчөсүндө жайгашкан жана Ак Жолтой автобазасынын жанынан ошол жерден кармадык. Кармап текшерүү учурунда жанында эч кандай автоунаага тийишелүү жана айдоочулук куөрүлүгү жок экен. Ал кызды наркология алып келип, наркологиядан текшерилди. Протокол түзүлдү, врач протокол түзүп берди. Андан кийин Машта автоунаасы штрафстоянкага коюлду. Кезекте издөөгө алынгандар рубрикасы жана мында сиздер таанып билгендериңер туурасында маалыматтар болсо, жакынкы милиция бөлүмүнө же биздин редакцияга кайрылсаңыздар болот. 1987 жылы туулган Өмүралиев Бактыбек Дүйшөнбековичке издөө салынат. Бою 1,65–1,70 см. Дене түзүлүшү арык чырай, талма оорусу менен жабыркайт. Кийген кийими көк джинсы, ак көйнөк, бутунда сланцы. Көргөн билгендер болсо 43 28 15 0700 90 56 11 же 0557 20 12 68 телефондоруна байланышыңыздар. Маалымат бергендер үчүн 1000 АКШ доллары бар. 1996 жылы туулган Эркулов Жуманазар Курсантбекович изделет. Бою 1,75 см. Чачы, көзү кара, кара күрөң куртка, бутуна кара өтөк, көк джинсы кийип чыккан. Телефондор 43 28 15 0550 10 28 72. Мамбет Исаев Алмаз Талантбековичке издөө салат. Бою 1,65–1,70 см. Чачы, кашы кара. Кийген кийими кара куртка, кара көк спорт шымы, бутунда ак кроссовка. Өзгөчө белгиси колунда тырыгы бар. Телефондор 0312 36 35 27 0550 17 17 17.
1947 жылы туулган Спирина Нина Ивановна 2015 жылдын август айынан бери дайынсыз. Экинчи топтогу майып, психикалык жактан жабыркап, мал-малы менен эс тутумун жоготуп турат. Бою 1,55-1,60 сантиметр, чачын куу баскан. Көрүп билгендер болсо 0312 36 35 23 0550 17 17 17 же 0553 92 69 26 телефондоруна чалыңыздар. Эсерге салсак, ТВ көрсөтүүсү менен байланышка чыгып, сизге болгон окуяны тез арада жалпыга маалымдагыңыз келсе, төмөндөгү телефондорго чалып, же биздин электрондук дарегибизге кат жолдосоңор болот. Ал эми биз сиздер менен кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламат болуңуздар.